Салам алейкум. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Мына Бакыт байке, сиздер угасыздар, Бакыт байке, Таалай байке, бул жерде Назира эже, Айгерим, эсиңдерде болсо, Кайрат, Айдин экөөсү, булар бизди эмеге чакырган болчу жана тамакка чакырган болчу. Эртең сапарга чыгабыз, кайра Бишкекке жол тартабыз дейт. Ошого анан ошол менин, мына менин роднойлорум, эми булардын да роднойлору болуп калдыңар, иншалла, кудайым буюрса, ошо роднойлорубузду бир сүйүнтүп коебуз деп, бир кичинекей арзыбаган бир белегибиз бар эле дегенден, анан ошого силерди бул жерде жыйнап отурабыз. Кудайым буюрса, ошол булардын ошо белегин бир алып коюңуздар, иншалла. Ортодогу кыз калды мына. Сиздики дагы бар. Кандай бул? Төртөө. Талай эки алдыбы? А булар. А буяк калды. Буяк калды. Дагы ким калды бизде? Мухаммад Расул? Жылдыз экөө. Экөө, а? Сиздерде Мухаммад Расул, Жылдыз, анда берип коесуздар. Экөөнү дагы эметти. Экөөнү тең аманат демек. Мухаммад Расул, Жылдыз экөөгө эки бериңдерчи. Мухаммад Расул, Жылдыз, берип коесуңар мына. Эме? А сендеби? Экөөң чогуу жашайсыңарбы силер? А болду анда. Кудайым буюрса, анда ошо белеңдер кут болсун. Кана, Таалай эке, бир батаңызды бериңиз эми. Аксакалы сиз экенсиз. Атай сиздерден ниет кылып атат. Бул жерде 100 миңге жүрөт. Эй Аллахым, ушул бизге тамак берген, бүгүн белектерди берген жигиттердин дайыма эмне максат кылса, ошол максаттарын орундата көр, Аллахым. Дайыма могу кылып жүргөн умраларын кабыл кыла көр, Аллахым. Бир туугандары, ата энелери баарына ден соолук, жакшы өмүр бере көр, Аллахым. Ушундай эле Кыргызстаныбызга барышып, эсен аман жетип алышсын, Аллахым. Кыргызстаныбыздын алга чыккан жигиттеринен болуп, жакшы жашап өтүшсүн, Аллахым. Чоң рахмат, алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Силер барыңыздарга Алла силерге эселеп эселеп берсин. Кана, амин. Мен дагы бир батам. Амин. Аллах Таала, ушул ыйык жерде отурабыз. Аллахым, Курани Каримде өзүңдүн убадаң бар. Удуни астажиб лакум. Мага дуа кылгыла, дуаңарды кабыл кылам дегенсиң. Аллахым, өзүңдүн Курандагы убадаңды мен ортого салып суранам, Аллахым. Өзүңдүн ыйык жериңде, Каабада, Мекке шаарында суранып жатам, Аллахым. Ушу Айдин инибиздин кандай максат тилеги болсо, максат тилегин, Аллахым, эселеп эселеп насип кылгының. Үй бүлөсүнө, бир туугандарына, бала бакырасына, жалпы эле ошол урук туугандары менен дайыма элибиздин, жерибиздин, динибиздин кызматынан Кудай Таалам эч качан ажыратпасын. Ушул менен кошо жүргөн мына Кайрат инибиз дагы ушул жерде. Ушулардан таркаган урпактарынын, Аллахым, жамандыгын эч качан көрсөтпөгүн. Аллахым, ушулардан таркаган урпактарынын жалаң жакшылыктарын көрүүсүн Кудай Таалам өзү насип этсин. Аллахым, ушул жерде мына бул Бектур беле, а? Вакыт, вакыт, вакыт. Абдубахит деген инибиз дагы турат. Кудай Таалам, ушул жерде баардыгынын ошол үмүтү эле, Аллахым, сенин ыраазычылыгың. Аллахым, бул дүйнөдө сенин ыраазычылыгыңа жетем деп ушундай аракет кылып жатат. Кудайым буюрса, ошолордун катарында мына Абдубахит тууганыбыздын дагы ниетин, тилегин кабыл кылып, эч качан, Аллахым, кем кылбагын. Аллахым, ушу бала чакасы дайыма жок эле дегенде бизге окшогон илим жолунда жүргөн адамдардан болууну Кудай Таалам насип эткилиң. Ва саллаллаху таала ала хайри халкихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи алейхим ажмаин бирахматика я архамар рахимин.